Кайсер институтунда окуу процесси, күжүрмөн даярдыктан сырткары, окуу жайдын коомдук маданий турмушунда бекемделип, таланттуу, жөндөмдүү курсанттарды чыгармачылыкка шыктандыруу жагы да колго алынган. Мындай шыктуу курсанттардын катышуусу менен Кыргызстанда эле эмес, чет мамлекеттерде өткөрүлгөн конкурстарда байгилүү орундарды багындырып келе жатышат. Анда эмесе сиздердин назарыңыздарда бүтүрүүчүлөрдүн аткаруусунда салтка айланган офицерди кутлайбыз. Как снег кружит
Hapşeyi bilir.